Биз дайыма жогору жакка карай беребиз да. Боюң 1,60, 1,80ди карап, эмнеге боюм ушундай дейсиң. А биякта 1,40тар дагы бар, ботинкеси менен чогулуп бирөөлөр. Биякты караш керек деген сөз да. Бирөөнүн 10 баласы бар, карай бересиң, сенде беш бала бар, а биякта баласы жоктор дагы бар го. Бирөөнүн самолету бар, миллиардердики. Ону карайсың, биякта велосипед жок бирөө бар. Сенде Жигули бар, альхамдулилля. Бир күн жүрөт, бир күн токтоп турат, бирок жүрүп турат, мисалы үчүн. Демек, урматтуу бир тууганым, айтат да, көп адамдарга, көп махлуктарга караганда мен жакшыраак кылдым. Ал эмес, урматтуу бир тууганым. Адам кылып жаратканда Кудайга шүгүр айтыш керек. Эшек кылып койсо, эмне кылат элем? Күнүгө отун алып келет, үйдөн калган шекелди сага салып коет. Кудай сактасын, мисалы үчүн. Короз кылып койсо, кантет элең? Дагы тоок кылып койсочу, анда эмне кылат элең? Адам ойлонуш керек. Күлгөнгө күлкү. А бирок, урматтуу бир тууганым, билиш керек да мунун маанисин. Кудайым ким кылып жаратты сени?